Бишкектеги Муса Рыскулбеков атындагы Экономикалык университетинде Кыргыз Республикасы 30 жылдык идентүүлүктү издөө жолу аталышындагы эл аралык илимий тажрыйбалык конференция өттү. Анда өлкөнүн көз карандысыздыкка ээ болгон жылдардан тартып, ушул күнгө чейин жетишкен ийгиликтери, кемчиликтер жана кийинки багыттар тууралуу маселелер талкууланды. Ошондой эле өлкө келечеги, экономиканын өнүгүү багыттары боюнча бир катар сунуш пикирлер айтылды. Белгилей кетсек, иш-чара советтик жана кыргызстандык экономист, экономика илимдеринин кандидаты профессор Муса Рыскулбековтун 110 жана техника илимдеринин доктору профессор Кеңешбек Алымкуловтун 70 жылдыгына арналды. Буга чейин ошо көптөгөн илимий макалалар жазылган, изилдөөлөр болгон, экономикалык көп маселелер каралган. Ошолорду жыйынтыктап, бүгүн 30 жылдыкты талкуулап жатабыз. Конференция бүткөндөн кийин ошо окумуштуулардын ар биринин ойлорун эске алып, изилдөөнүн жыйынтыктарын эске алып жана башка окумуштуулардын дагы ошо айтып жаткан ойлорун эске алып, аягында бир резолюция болот. Ошо резолюциянын негизинде мамлекеттин кийинки өсүп-өнүшүн, анан кийинки мамлекеттик программалар, кабыл алууларды ошолорго эске алынат деген ойдобуз да.